Түз эфирде жаңылыктар маалымат программасынын жума күндөгү акыркы сааттарга алынган чыгарылышы менен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Кыргыз-тажик чек арасында абал кайрадан чыңалды. Мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашкандай, Чоңалай районуна караштуу Унжубулак айылында абал курч бойдон калууда. Тажик тарап түнкү саат 3:00 Кыргызстандын аймагына кирип, Чоңалай районунун Унжубулак аймагындагы чек аранын топографиялык иштер боло элек тилкесине контейнер коюшту. Саат 6:00 карата тажиктер орнотулган контейнерден 600 метр алыстап кетишти. Кыргыз тарап кырдаалды эки мамлекеттин чек ара өкүлдөрүн деңгээлинде жөнгө салуу боюнча чараларды көрүп жатат. Бирок Тажикстандын чек ара өкүлдөрү телефон чалууларга жооп бере элек. Мамлекеттик чек ара кызматы күчөтүлгөн режимде иштөөгө өттү деп билдирди чек ара кызматы. Министрлер кабинети Кыргыз-Тажик чек арасындагы кырдаал боюнча билдирүү таратты. Анда Тажикстан тарап буга чейин кол коюлган келишимдерди бузду деп айтылат. Тажикстандын аскерлери делимитация жана демаркация процесси аяктаганга чейин Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын тактал элек тилкелеринде кандайдыр бир иштерди жүргүзүүгө тыюу салуу жөнүндө макулдашууларга карабастан келишимдерди бузушкан. Муну менен тажик тарап чек арадагы кырдаалды курчутту. Өкмөттүн билдирүүсүндө бул жакшы коңшулук жана достук мамилелерге туура келбей турганы белгиленет. Буга байланыштуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев, министрлер кабинетинин чек ара маселелери боюнча өкүлү Назирбек Бөрүбаев жана жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Абдулат Мырзаев кырдаалды жөнгө салуу үчүн аталган аймакка жөнөп кетишти. Ал арада Баткен районунун Паскарык айылында кызмат өтөп жатып, куралды этиятсыз колдонгон айтылган аскерлердин экинчиси 3 июнда каза болду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. 1 июндагы окуяда чек ара отрядында иштеген аскерлердин бири каза таап, экинчиси оор жаракат алган эле. Алган жараттарынан улам экинчи аскер 3 июнда көз жумду. Тийиштүү органдар бул факты боюнча жеринде териштирүү жүргүзүп жатышат. Чыгарылышыбызды улантабыз кезек коронавирус темасында. Кыргызстанда 4 июнга карата коронавирустагы 383 адамдан аныкталды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Бишкекте 177, Ош шаарында 38, Чүй облусунда 78, Ош облусунда 20, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 10, Ысык Көл облусунда 28, Жалал Абад облусунда 22, Баткен облусунда 2 адамдан илдет табылган. Ал эми бир сутка ичинде 320 адам коронавирустан айыгып чыккан. Алсак, Бишкекте 161, Ош шаарында 16, Чүй облусунда 87, Талас облусунда 2, Жалал Абад облусунда 9, Ысык Көл облусунда 28, Баткен облусунда 3 адам сакайды. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 5, Ысык Көл облусунда 2 бейтап каза болду. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 106223 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 99764 киши айыгып чыкса, 1837 адам каза болду. Кыргызстанда коронавирустан вакцина алгандардын жалпы саны 85000 ашты. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкендей, экинчи компонентти алгандар 39000 түзөт. Эске салсак, өлкөдө коронавирустан массалык эмдөө кампаниясы 29 мартта старт алды. Бул максатта кытайлык жана россиялык вакциналар алынып келинген. Учурда препараттардын экинчи партиясынын келиши күтүлүүдө. Башка кабарлардан. Маршрутка айдоочулары бүгүн да ишке чыккан жок. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, мындан улам Бишкектен жүргүнчү ташыган транспорт ишканалары күчөтүлгөн тартипте иштешет. 11 маршруттук линия таңкы саат 5:30 23:00 чейин эл кызматында болмокчу. Мурдагы күндөргө салыштырмалуу бүгүн аялдамаларда эл анча көп эмес. Буга чейин мэрдин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов маршрутка айдоочулары 4 июнда да ишке чыкпай коюшу ыктымал экенин эскерткен. Эске салсак, 2 июнда Бишкекте бардык маршрутка айдоочулары иш таштаган. Алар мэрия менен шаардык кеңеш жол кирени көтөрбөй жатканынан нааразы. Буга чейин да алар иш таштап, жол кирени 10 сомдон 15 сомго жогорулатууну талап кылышкан.
Акыркы сааттарга алынган маалыматтардын топтому мынаушылардан турду. Ушул жана башка кабарлар тууралуу Оштубу чекитке сайты жана YouTube канал аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.